арыктын ар жагында Тажикстан, берки жагы Кыргызстан. Дал ушул чек арада чектеш 5 айыл өкмөттү камтыган Кулунду жалпы дарыгерлик практикалык борборуна келдик. Бул жерде жалпы жолунан 53 миңге жакын калк дал ушул мекемеден медициналык жардам алат экен. Төрөттө акча алабы бул жакта? Жок. Акча берипсизби? Чынын айтыңыз. Чында эле. Такыр албайбы? Жок. Сурашпайт эч ким. Акча алуу болобу бул жакта мындай? Бизде болбойт. Такыр албайсыздар. Сурабайбыз вообще. Сүрүктүү шаарында ушул төрөт бөлүмүнө башпак кыла деп пикир жазып атышат. Анан кандай болуп атат негизи? Бөлүбү? Колубуздан келгенче жардам берип атабыз. Мына күнү түнү кызмат кылып атабыз. Дары-дармек жетиштүү. Эми 100% жетиштүү боло албайт. Келе турган дарылардын бир 15-20% келелик да. Самаркандек жалпы дарыгерлер практикалык борборуна келдик. Достордун бир фонд ачканбыз. Ошол кабыш кылалы деп атайын коомдук фонд кылып ачып, ушу акыретке азык деген достор арасында. Анан ошол фонд аркылуу коомчулук менен биргеликте бир аз да болсо жардамды ушу Баткен облусундагы эң муктаж болуп аткан мекемелерге алып келгибиз келди. Мейли анда. Москва шаарындагы боордоштор Ваш стоматолог клиникасы менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатууларды, рентген жана консультацияларды акысыз көрсөтөт. Жекшемби күнү тишиңизди бекер жулдура аласыз. Ал эми ультра үндүү тиш тазалоо болгону 1500 рубль. Ваш стоматолог клиникасында төмөнкү кызматтар көрсөтүлөт. Хирургия, ортодонтия, имплантация, терапия, брекет системасы саат 9-дан 21:00-га чейин дем алышсыз кызмат көрсөтүлөт. Клиника заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлер менен толукталган. Дарья Рокоссовская бульвары, открытый шоссе көчөсү 14-үй, метродон болгону 3 минут аралыкта. Заманбап үй кожойкелерине заманбап сунуш. Урматтуу туугандар, ашканада убакытты үнөмдөө үчүн жакшы каражат чыгыптыр. Колдонууга өтө жөнөкөй, ыңгайлуу, сабиз тураган, картошка фри тураган аппаратты биз сиздерге сунуштайбыз. Бул аппарат жеке эле үй ашканасында эмес, кафе, чайхана, фастфуд иштеткендерге дагы абдан жакшы жеңилдик болуп берет. Ошол эле учурда Кыргызда аш тойдо, маарика өткөрүүдө 1000дин бири болот десек болот. 10-15 минутада 30 килограммга чейин сабиз же картошка фрини туурап жетишсе болот. Аппараттын жалпы баасы 6800 сом. Урматтуу туугандар, буйрутма берсеңиздер, Кыргызстандын бардык аймактарына акысыз жеткизип берүүнү дагы кепилдешет. Эң негизгиси аппарат сиздерге жана жакындарыңыз үчүн узак убакыт бою кызмат кыларын кепилдешет. Толук маалымат алуу үчүн төмөндөгү номерлерге байланышсаңыздар болот. 0224 90 50 60, 0552 198 856. Саламатсыздар урматтуу көрөрмандар. Биз азыр Баткен облусундабыз. Тагыраагы Баткен облусунун интернационал айылында турам. Баткен шаарынан бул жерге чейинки аралык 180 километрде чапчы экен. Урматтуу көрөрмандар, мына бул жагы Тажик Республикасына караган аймак, арыктын ар жагында Тажикстан, берки жагы Кыргызстан. Дал ушул чек арада чектеш 5 айыл өкмөттү камтыган Кулунду жалпы дарыгерлик практикалык борборуна келдик. Бул жерде жалпы жолунан 53 миңге жакын калк дал ушул мекемеден медициналык жардам алат экен. Азыр эми ушул медициналык мекемелерде өзгөчө ушул Баткен облусунда бир жакшы көңүл бурулса, ушул тармактагы дарыгерлердин ишмердүүлүгү татыктуу бааланса деген маселени айткыбыз келет. Ошол эле учурда урматтуу көрөрмандар, акыретке азык деген ушул биздин дос жоролорубуз менен биргеликте ушундай фонд ачылган. Жалпы эле Кыргызстанда болуп аткан оор күндөрү кайрымдуулук иш-чараларын уюштуруп, мына ушунун негизинде колдон келген ушул кайдыгер эмес жарандардын белектерин, салымдарын жерине жеткизүү максатын камтыганбыз. Урматтуу көрөрмандар, эми бүгүнкү келүүбүзгө, бүгүнкү ушул мекемеге бир аз да болсо жардам болсун деп атайын ушундай бир күнүмдүк тиричилик техникаларын алып келгенбиз. Азыр ичине кирип тапшыралы, ошол эле учурда бейтаптардан, дарыгерлерден ишмердүүлүктөрү жөнүндө маалымат алалы. Анан дагы биз кийинки айыл өкмөттөргө барып, дал ушул көрүнүштү кайталайбыз. Дал ушул мекеменин жетекчиси, директору Мустафа мырзага учурашып атабыз. Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу кош келипсиздер, Улук мырза. Биз буйруса ушул
Кулунду жалпы дарыгерлик практикалык борбору 4 ай өкмөткө кызмат кылып келебиз. 53 миң калкы бар. Ушул жерден келип борборлоштурулган больницабыз, кызмат кылып келебиз. Жалпысынан алганда акыркы 5 жылдыкта өсүш медициналык тармакта жакшы деп эсептейм мен. Анан Сиздерде кандай болуп атат акыбал? Bizde ahval hazır чегара маселесине караганда чегара азыр буюрса чечилип атат. Ушул чегара эле чечилсе бизде ошол кадровый проблема болобу? Анан жалпы жонунан айтканда мынау бизге келген жаш дарыгерлер ошол кетпей иштесе, анан калганы буюрса жакшы болот деп эсептейм. Гиппократтын анты деп коет сиздерде. Ооба. Дарыгерлердин чыныгы мындай бир вазыйпасын аткарып аткан аймак десек болот. Анткени Туура айтасыз. Кыргызстандын башында, ушу Баткендин башынан көп оор күндөр өткөн. Жанагындай ызы чууларда, келишпестиктерде биринчилерден болуп тикеден тик турган. Эл качса дагы эч ким ушул дарыгерлер бул жерден өз ишинен жылбай кызматын аркалаган. Бул да болсо мындай бир жүрөкчүлүктө турган иш. Ооба, туура Анан айтасыз. ошондуктан азыр эми ушул жактагы дарыгерлерге, жалпы эле бейтаптарга бир аз мүмкүнчүлүгү жараша ушундай шарт түзүп берели деген ой менен келип калдык. Саламатсыздарбы? Рахмат сиздерге. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чегара өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Бүгүн Улукбек мырза бүгүн бизде 9-да майрамга ордук күн да. Анан ошол дежуранттар менен Дарыгерлердин бөлмөсү. Бейтаптар кайгында? Жок, бейтаптар тартпайлы кой. мына бейтаптар. Атым Улукбек. Динара мен. Төрөгөнү келдиңиз. Ооба. Кандай каралып атасыздар? Жакшы, эң жакшы. Биз көп ушундай коомчулукта, айымдардан арыз моңдарын угабыз да. Ушул кыз келиндер төрөттө ушу акча сурашкан. Жок, кандай болгон жок. Акча бербесе карабай койгон көрүнүштөр Жок, бар мен жокпу? 3 баланы тең ушул жерлерде төрөдүм, андай нерсе болгон жок. Такыр бербейсиз? Жок. Сүйүнчүчү? Сүйүнчү, эми беребиз да сүйүнгөндөн кийин. Ыраазы болуп эле. Ооба. Эми балалуу. Ставка жокпу бул жерде? Мынча бербесең каралбайсың деген. Жок, жок. Бул жакта турасыз. Кайсы айыл өкмөттөн келдиңиз? Агарыктан келдим. Кулумда айыл өкмөтүнөн. Ушул жактан. Төрөттө акча алабы бул жакта? Жок, албайм. Акча бербейсизби? Чынын айтыңыз. Чында эле? Такыр албайбы? Жок, жок. Сурашпайт эч ким. Чын. Сонун турбайбы анда? Мындай үлгү болуш керек экен да анда мындай бир, Ооба, биз эми өзүбүз эле көңүлүбүздөн чыгарган берсек беребиз, а так өздөрү вообще. Канча көңүлүңүздөн чыкты? 100 сом, 200 сом төрөткөнгө. Ошо. Ставка жокпу? Жок. Канча жылдан бери иштейсиз? Быйыл 41 болду. 41 жыл болду. 41 жыл ушул мекемеде иштедиңиз. Ооба, ушул жерде иштеп атам. Айылдын баарын сиз төрөткөн экенсиз анда, Почти что дейм. Жакшы. Төрөткөн балдарымдын
Балдары келип атат сизге. Жакшы. Эмгегиңиздин өзүн көрөбүз. Акча алуу болобу бул жакта мындай? Бизде болбойт. Такыр албайсыздар. Сурабайбыз вообще. Мына маңдайыңыздарда Тажикстан мамлекетинин чек арасы чектешкен. Ар кандай өз учурларда сиздер тикеңиздерден тик турасыздар бу жерде. Ооба, тик турдук да. Аялдарды тартып, качырып, скорыйга салып, балдарын көтөрүп ошо сенде болгон күндөрүбүз. Баягы өз учу болгон учурундабы, Келип туугандар алып кетет да, кээ бирөөлөр Исфанага жеткирип ошондой. Элдин баары качып кеткен да ошол учурдачы. А сиздер эмне кылдыңыздар? Биз ушуларды кетирип, бүт аялдарды, өлгөн аялдарды патологиядагылар кетирип туруп анан өзүбүз ошол жерде калдык. Анан кийин кеттик. Кулундагы поликлиникада турдук. Гиппократтын антын чыныгы актап аткан дарыгерлер экенсиздер да. Оор күндөрдө дагы дарыгерлик милдетти таштап качпай. Ошо экинчи кайталанбасын деп эле тилек кылабыз азыр. Ошо коркуп калганбыз да. Айтканыңыз орундалсын. Рахмат. Бул жакта Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Арзыбек агай, көрөрмандарга өзүңүздүн кызматыңызды дагы бир тааныштырып кетиңиз. Мен Арзыбек Бурсаналиевич Бурубеков, саламаттык сактоо тармагынын координатору болуп, ошондой эле областый бөлүк медицина борборун жетектейм. Анан силер айткандай, жана өзүңүз сүйлөшкөндөй эле өзгөчө төрөт бөлүмүнө, ошондой эле гинекология бөлүмүнө эң могу муктаждык. Анан ошондой эле чек арадагы ооруканаларга ушундай жана өзүң айткандай 300 миңден ашуун мына жабдуулар эң керектүү аялдарга. Себеп дегенде ошол жөнөкөй эле кийим кечесин жууганга, жөнөкөй тамагын ысытып жегенге абдан шарт жакшы да. Ошондуктан өзүм атымдан жеке медицина кызматкерлерине терең ыраазычылык. Мен ойлойм, жанагы кемчиликтер бар. Ошолордун үстүндө бир гана биздин негизги максатыбыз ушул аялдарга деги эле элге ушул сапаттуу медицина жардам көрсөтөлү деген бир гана милдетибиз. Ошонун үстүндө иш алып барабыз да. Анан эми бул баягы чек ара алыс болгондуктан, шарты оор болгондуктан айла жок ушундай шартка түшүп болуп атат да. Мен ойлойм бул бир аз болсо дагы аялдарга бир аз шарт түзөт деп ишенип атам. Жакшы, анан буга чейин ушул Саламаттык сактоо министрлигинде министрдин орун басары Айжамал Эсенбековнага дагы айткан элек. Ушул Баткен облусунда өзгөчө ушу дарыгерлерге, ошол жактагы жалпы элге пайдасы тие турган медицинадагы эмне бир жетишпестиктер болуп атат? Баткен облусундагы эң мындай бир муктаж мекемелерди белгилеп бериңиз деп сурандык элек. Анан сиздерге байланышып 3 мекемени бакыламыз. Бул Колунду жалпы дарыгер практикалык борбору, анан Сүлүктүү жалпы дарыгер практикалык борбору, анан Самаркандык жалпы дарыгер практикалык борбору. Сүлүктүүдө дагы өзгөчө ушундай төрөтканабыз бар. Анан Самаркандыкте жаңы ооруканабыз бар. Ошол ооруканада бир аз болсо дагы ушу менен камсыздасак, ал жерде дагы чек арадагы аялдарга дагы абдан жакшы шарт түзүлөт. Бул жакта ошо муздаткычтар, анан кир жуучу машина, анан кир жайган, ошол эле термостор жанагындай чай кайнатканга. Ал эми бул күнүмдүк турмушка керектүү жагдай аз болсо дагы ошол жалпы кыргыз элинин атынан, ошол эле мекендештерибиздин атынан жалпы ушул кайдыгер эмес инсандардын көмөгү менен алынып атат. Бул элибизге ыраазычылык айтып койсоңуздар болот. Мен ошол чек ара окуяларында өзгөчө багы дары-дармек, ушундай эле бардык кандай болбосун берген ушу жардам көрсөткөндө ошондо бир сөз айттым да, ушу элден айланса болот депчи. Кыргыз элиненчи. Себеп дегенде ушул областтын 7 бурчудан келди да жардамчы. Келип бериле, мындай техника эмес. Дары-дармек, ошол айттым жанагы ичип аткан дарысынын жарымы болсо да салып жиберген учурлар да. Ошондуктан ушул учурдан пайдаланып ушу демөөрчүлөргө, ушу колдоо көрсөткөндөргө терең ыраазычылык айтам. Мен ойлойм ушул ар бир кылган сооптун ичинде бир жакшылык нерсе бар. Анын жана айткандай ушу элге, ушул жерде жаткан аялдарга абдан чоң бир пайдасы бар болот. Ушул өзүмдүн атыман дагы бир жолу чоң бир ыраазычылык айтам. Анан биз урматтуу көрөрмандар, мына бул жакта урматтуу дарыгерлер бир жакшынакай болуп формаңыздар менен турасыздар. Көп учурда бизди ушундай көрүшөт, медицина тармагын только ушундай бир жамандап, дарыгерлердин душманы катарында балаган айрым инсандар бар. Бирок биз ал нерсени четке кагабыз.
медицина тармагына көңүл бурулушу керек, медицина тармагына татыктуу мамиле жасалыш керек. Ошол эле учурда медициналык жардам көрүп аткан адамдар дагы татыктуу бир кызмат алышы керек. Анан анча мынча сиздердин атыңыздарды булгаган айрым ак халатчандар бар, ынсапсыздар бар, атайын ставканы коюп алып, мынчадан бербесеңер карабайбыз деп өз кызматын саткандар бар. Мына ушундай көрүнүштөрдү биз жеринен тек гана ошондой дарыгерлерди көрсөтөбүз. Анан бул нерсе менен жалпы дарыгерлердин ушундай образ жаратуу туура эмес деп ойлойм да. Анан эми сиздерге абдан ыраазычылык айтабыз. Буга чейин да жетекчилигиңиздер менен да сүйлөштүк. Жанагындай оор күндөрү ушул аскер кызматкерлери бир болсо, экинчиси сиздер болупсуздар да. Кызматыңыздарда ушу күнү түнү туруп, ушул жердеги адамдардын ден соолугу, коопсуздугуна көңүл буруп, мындай кызматтын акысын берип аткан чыныгы дарыгерлер ушу Баткенде экен. Анан ошон үчүн дагы ушундай бир аз да болсо жардамды ушу Баткен облусундагы эң муктаж болуп аткан мекемелерге алып келгибиз келди. Жалпысынан ушундай. Рахмат барыңыздарга. Бөлүшүүсү кандай болот? Кайсы кимдерге болот? Сиздерге роддомго стиральный машинаны бирөөсүн роддомго беребиз, бирөөсүн гинекологияга беребиз. Ошондой эле мына обогревательди дагы, музаткычты дагы, тифальдарын баарын бирден беребиз. Гинекологияга бирден алып барып, ошол жерде дагы баягы аялдарга майда-чүйдө күнүмдүк тиричиликке колдонот. Анан роддомдо деле өзгөчө аялдарга дагы абдан мындай коюп берсеңиздер, биз өзүбүз жетекчиликке тапшырма коебуз, ошондо коюп, орнотуп, Инвентаризация кылып, ооба, каттоого аласыздар. каттоого алып, инвентаризация кылып, Оорукананын балансына өтөт. сөзсүз, албетте. Эми бул Кудайдын астында да туура келбейт го, ошондуктан бул нерсени албетте бул элдин кызыкчылыгына, элдин баягысына иштетебиз. Мына ошондо бирөөсүн ушул жактагы 53 000 киши жайгашкан аймакта төрөт бөлүмүндөгү, анан гинекология бөлүмүнө жеткен. Бул жакта тамак жылыта турган атайын каражат. Бул дагы экөө, эки-экиден ар бирин алганбыз. Бул жакта чайнеги, ошол эле учурда кирди жуугандан кийин кургатканда шарты деп буну дагы кошумча кылганбыз. Анан бул жакта муздаткыч. Эми мына жай келатат. Тамак ашыңыздар айныбай, сапатын жоготпой турат. Ушундай. Азыр эми кийинки кадамыбыз, кийинки сапарыбыз кайсы жерлерде боло турган болду? Азыр кайтканыбызда Сүлүктүү жалпы дарыгер практикалык борборуна барабыз. Ошол жерде дагы ушундай биздин кызматкерлерибиз, күн түн иштеген кызматкерлерибиз бар. Ошолорго тапшырып кайтабыз. Андан сапарыбыз дальше уже Самаркандга кетет. Мына дал ушул эле көрүнүш 3 аймакта болот. Урматтуу көрөрмандар, биз дагы бир ыраазычылык айта турган инсан. Ушу киши, келиңиз бир колуңузду кармап коеюн. Атыңыз ким эле? Мырза. Бир канча саатта келдиңиз? Баткенден? 18 саат. Бишкектен дал ушул Лейлекке 18 саатта дал ушундай каражаттарды алып келди. Аман эсен, аман соо алып келди. Рахмат. Абдан жакшы айдайт экен. Кимде ким Баткенге жүк салам десе, сизди тандаса жаңылбайт экен. Ыкчам, анан мондай сапаттуу алып келип, аманат ээлерине тапшырат экен. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чегара өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Сүлүктүү шаарындагы төрөт үйүнө келдик. Дал ушул мекемеде дагы бүгүнкү күндө муктаждыктар жаралып аткандыгы тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги кабарлаган. Атыбыз Улукбек, тааныш болобуз. Асылбек Арзбаев. Сиз бул жакта ким болуп иштейсиз? Мен директормун. Жалпы дарыгер практика борборунун. Гүлнара Халина. Мен төрөт бөлүмүнүн башчысы. Гүлнара Халина. Канча дарыгер иштейт? Бизде шаар боюнча 15 эле дарыгерибиз бар. Бизде ушу көйгөйлүү маселе дарыгер жетишпейт. Жок. Жогорудагы экинчи ушул
Баткендеги муктаж медициналык мекеме деп дал ошол Сүлүктүү шаарындагы төрөт үйүн жалпы ушул медициналык мекемени ачкан. Мына өзүңүздөр көргөндөй эки бул жакка дагы холодильниктер, муздаткычтар, кир жуучу машинка, ошондой эле тамак жылытуучу, анан чай кайнатуучу, кир жаюучу каражаттар. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Жалпы ушул мекеним деп жүрөк каккан Кыргызстандын баардык булуң бурчундагы кайдыгер эмес замандаштарыбыздын мындай бир жардамы деп кабыл алсаңыздар болот. Ушундай бул эми жалпы дарыгерлерге эле эмес, медициналык мекемелерге эмес, бул жалпы элге Сүлүктүү шаарынын элине кызмат кылуучу каражат экен. Рахмат. Булардын баарысын баланска аласыздар. Сөзсүз алып туруп сизге жөнөтөбүз. Номурун коюп бардыгын. Сөзсүз. Бүгүнкү күндө бар беле? Мындай Эми муктаж эдек да, туурасын айтайык. Бар эле холодильниктердин эскилиги жеткен. Быйыл эми алабыз деп атат элек. Мына бизге сизге рахмат, сиздин жардамыңыз менен алынып калды. Эми бир жерде эле бар эле, өзүбүздө мурда иштетилген эски эле да. Мына жаңы нерсе келди, мен ойлойм бул элге. канча отделенияга бересиздер? Муну Биз төрөт бөлүмү менен гинекологический бөлүм экөөгө беребиз. Мына бул аялдардын өтө муктаж эмеси чечилет да. каражаттары. Жакшы. Сиз бул жакта төрөт бөлүмүн Мен башчысы. төрөт бөлүм башчысы Гүлнара Халиевна. Жакшы. Кандай болуп атат кызматыңыздар? Кызматыбыз жакшы, бирок Биз өзгөчө ушул анча-мынча төрөт үйлөрүн сын пикир айтып келебиз. ооба көрөбүз. Анча-мынча жетишпестиктерди алып чыгабыз. Анан сиздердин аймакта кандай болуп атат төрөт? Биздин аймакта эми эң эле биринчи көйгөйлүү маселе кадр жетишпейт. Мына бөлүмдө азыр мен өзүм жалгыз иштейм. Неонатолог врач да болуп, гинекологияда төрөт бөлүмдө жалгыз күнү түнү кызмат кылам да. Эгер мүмкүнчүлүк болсо бизде кадр менен жардам берсеңиздер. Канча айыл бар бул? 22 приблизительно 22 миң население бар. 25545 статистика боюнча. Анан 22 миң. Эми бизде жылына миңдеген ушул медицина тармагында билим алып аткан бүтүрүүчүлөр бүтүп атат окуу жайларды. Анан иш таппай жүргөндөр толтур экен. Анан неге кадр жетпейт, таң калабыз да мындай. Бул маселе боюнча бир эле сиздер эмес, бул жергиликтүү бийлик, ошонун башында ушул губернаторлор, анын башында ушул өкмөт, министрликтин кызматкерлери, министрлер баш оорутуп, ушундай маселелерди чечүүгө милдеттүү негизи. Эми Кыргызстандын сиздер деле эмес, жалпы Кыргызстан боюнча ушундай биз барган жерлерде кадр жетпейт деген маселе болуп атат. Ал эми кызматкерлердин чын эле жетишпестиги же бул жакта кадрлардын турбаштыгыбы деген бир канча суроолор дагы жаралбай койбойт. Эми иштейм дегендер келсе аласыздар. Ооба, сөзсүз алабыз. Сөзсүз алабыз. Бирок жергиликтүү ушу мэрия анан кеңеш менен бирге биз уже токтом кабыл алып койгонбуз. Жаш кадрларга депозиттерге квартплатасы чечилген. Анан кышка көмүр беребиз. Бир 5 жыл мурун 5 депозит тап келди эле. Жаңы окуду бүтүп келип, баардыгын үйрөнүп, баардыгы Россияга кетип калды. Мынакей Сүлүктүү шаарына, жалпы ушул Баткен облусуна кызматка иштейм деген медициналык мекеменин адистери болсо келсеңиздер болот экен. Бул жакта дагы башка аймактардан өзгөчөрөөк айлык төлөмдөрү жүрөбү? 10% отдаленность эле да. Катталуучуларым ушул интернеттеги биздин тургундар Баткен облусундагы айрым ушул Сүлүктүү шаарындагы жашоочулар кат жазып атат. Төрөт бөлүмүндө ушул паракорчулук токтобой келатат. Сүлүктүү шаарында ушул төрөт бөлүмүнө башпаккыла деп пикир жазып атышат. Анан кандай болуп атат негизи? Биз колубуздан келгенче жардам берип атабыз. Мына күнү түнү кызмат кылып атабыз. Эми бардыгын биз беребиз. Кантип биз беребиз? Могу жерде карасаңыз, мына жерде биздин бөлүмдөгү тизмелер илип турат. Дары-дармек бар тизмелердин бардыгы илип. Дары-дармек жетиштүү? Эми 100% жетиштүү боло албайт. Аны өзүңүз эле түшүнүп турасыздар.
Анан жокторун колдоруна жазып беребиз, алып келет. Жок, негизи жетиштүү болуш керек да дары дармектер. Мүмкүнчүлүгү. Саламаттык сактоо министрлиги айтып атпайбы? Камсыздап атабыз, дары дармектен эч муктаждык жок, баардык жерде жетиштүү болуп атат деп атпайбы? Эми туурасын айтыш керек, Улук мырза. Азыр кыргыз фармация доставка кылып атат. Биринчи кварталдагы ушул келе турган дарылардын бир 15-20% келе элек да. Азыр алып келип атат, уже кече алды, биринчи күнү экинчи күнү алсак деп. Эми ошолордун доставка биз баардык потребность бергенбиз. Ошол азыр биздин убакта азыр бир 80-85% дары дармегибиз бар. Күтүп атабыз. Буюрса мен эрте бирүс күн келип калса чечилип калат. Саламаттык сактоо министрлигине ушул тармакты көзөмөлдөгөн бөлүмдөргө кулак кагыш экен анда. Да, алар жакшы билет. Биз кече Мамлекеттик кепилдик программасы барбы? Бул жакта ошол кайсы кызматтар, кайсы топтогу бөлүмдөр акысыз экендиги көрсөтүлгөн. Акчалык каражаттар баардыгы көрсөтүлүп турат. Айкын бериштерге баардыгы Келип атканда эле мына сол тарабыңыздарда илинип турат. Ушул жерде катар тизме турат. Биринчи, экинчи категориядагы жеңилдикке, бейтаптык мамлекеттик колдоолор көрсөтүлгөн. Анын ичинде ошо төрөт үйү, төрөт бөлүмү, гинекология бөлүмү, эмиркайлар бар. акысыз экендиги даасына кайсы жерде турат алар? Кагазга чыгарып коюшуңуздар керек экен негизи. Бул эме Ачкындык алып келип көрсөтүп. Ал жака мырза тияка жазып койгонбуз, төрөт бекер деп баарын жазып көрсөтүп койгонбуз, бардыгынычы. Анан туурасын айтыш керек. Биздин почти 90-95%ге чейин биз дары дармектерди бекер берип жүргөнбүз. Аялдар, төрөттөр бардыгы бекер бизде. Кайсы дарылар жетишпейт? Азыр дары дармектер бар, кече биз бергенбиз спискенде. Ошол жолдо келатат деп биз эрте бир күн алып калышыбыз мүмкүн. Төрөттүк эмес, төрөттүк эмес. Бул мындай да, алар алып келип берип атат. Бөлүп биз берген потребность, бир жылдык потребность берген, бир жылгачы. Анан кварталга бөлүп бергенбиз. Эми жаңы кыргыз фармация жаңы болгондуктан алардан кичине өздөрү жеткизүүгө проблема болуп атат экен. Азыр кече биз Бишкек районуна кирип келдик. Азыр бардык нерсе чечилди уже. Кече бүт немесин дагы кайтарып бердик. Кече ошо кыргыз фармациянын директору менен сүйлөштүм мен. Ошо сатарбай кичине күтүп турсаңыздар. Мамлекет баш жалпы эле ушул мамлекеттин саясатынын өтө туура. эң негизги фокусу ушул баткен болуп атса. Туура. Өзгөчө. Туура. Анан ушул жерлерге рахмат. Биз өкмөткө, кыргыз президентке фармация мындай көзүн ачып эле мындай өтө ыкчам аракет кылып атат. милдеттин негизинде жеткизип туруш керек экен анда. Аракет кылып Деген шаарга дары дармек жеткизе албай атсанда. Аракет кылып атат. Алар да жаңы болду, биз түшүнөбүз бардыгы. Аракет кылып атат. Төрөттөн акча алмай жок. жок. Баары бекер. Коркпой Акысыз. айтам, жок. Ошондой эле болсун. Жүз сом алса, бизге прокуратурага мерия бар. Шаарыбызда кичине мындай, бизде орус татарлар көп жашаган да, бизде ошондой эгер 100 сом алсаң, же мэрге, же прокурорго сразу жалоп менен кайрылат бизде шаарыбызда. Муну ачыгын айтыш керек. Жакшы, ошондой эле болсун мындай. Бейтаптарга жалпы ушу элге кызматыңыздар ак болсун. Ошого татыктуу сиздер дагы мамлекеттен, министрликтен ошондой эмгегиңиздерге жараша жакшы баа алып, өзүңүздөрдүн өз урматына кое турган акыны алып кызмат кыла бергилиңиздер. Рахмат. Ал эми бул каражаттарды ушул жалпы Сүлүктүү шаарынын эли Баткен облусундагы мекендештерибиз колдоно берсин. Барыңыздарга ийгилик каалайбыз. Бизге уруксат анда. Чоң рахмат, Улук мырза. Биринчиден өзүңүзгө ден соолук каалайм, үй бүлөңүзгө бакыт каалайм. Сиздин ишиңизди көрүп атабыз, күйүп бышып иштеп жүрөсүз. Мына жасаган инсаныңыздар, Кудайым Алла Таала сизди кабыл кылсын. Ишиңизде дайыма ийгиликтер болсун, жетишкендиктер болсун. Алла акбар. Ден соолуктуңуздар. Көрөрмандар дагы өздөрү пикирин жазып, баасын берет деп ойлойм. Бул жактагы ушул кызматтарды тейлөөнү сиздерге ыраазычылык же анча-мынча сын пикирлер болсо, пикирлерин жазып, ойлорун айтып коет анда. Урматтуу көрөрмандар, биз ошентип мына күн кечтеп түн кирип калды.
Самаркандек жалпы дарыгерлер практикалык борборуна келдик. Дал ушул жер дагы бүгүнкү күндө чек ара аймагы деп айтылат. Өзүңүздөр көрүп тургандай бул тарабы Тажикстан мамлекети менен чектеш аймакта турган медициналык мекеме. Бул имараттын дагы курулушу ушул 2023 жылы курулду деп айтып атышат. Президенттин өзүнүн фонд тарабынан курулуптур. Чек ара аймагындагы ушул дарыгерлерге карата тиричилик техникаларын дал ушул ооруканага дагы алып келдик. Жүрүңүздөр. Самаркандек жалпы дарыгерлер практикалык борбору медициналык мекемеси экен. Ким болуп иштейсиз аба сиз? Мен кароо. Сиз кароолу экенсиз. Мына биз кеч болуп кетти. Баткендин ал бурчунан бери ушул эң муктаж делинген мекемелерге келип атабыз. Азыр дал ушул жогорудагы жардам дал ушул мекемеге кыйгарылган. Саламатсыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Саламатсыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Иштериңиздер жакшыбы? Атыбыз Улукбек биз, журналистпиз. Бул жак жаңы имарат экен, Бул жаңы имарат Самаркандек жалпы дарыгерлер практикалык борбору. Бул жак жетекчиси сизби? Майда Төрөханова жетекчиси. Аты жөнүңүз? Майда Керек. Турханова. Бул жакта канча дарыгер кызмат? Бул жакта азыр бизде 50 койка, 7 дарыгерибиз бар. Канча калкты тейлейсиздер? Бизде 29.400 калкыбыз бар. 3 айыл өкмөттүн карайбыз, чек арада жайгашкан. Актартыр, Аксай, Самаркандек айыл өкмөттүндөрү. 15 айылдын элин калыс кылабыз. Жакшы. Бул белектер жактыбы сиздерге? Аябай жакты. Баары кубанып атат. Кыздарыбыз да кубанып атат. Керек Рахмат. болобу сиздерге? Аябай керек, рахмат. Ушул границада жашаган, чек арада жашаган апалардын, энелердин шартын түзүп бергениңизге, салым кошуп атканыңызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сизге. Бул кайсы кимге? Биз төрөт бөлүмүнө деп атабыз. Анан бизде мына койкабыз аз да. Анан ушу терапия бөлүмүнө да берели деп, сизден уруксат алайлы деп атканбыз. Демек сиздерге эң муктаж Эң муктаж кайсы болот. жак болсо ошол жакка пайдалансаңыздар жакшы да. Бул жерде 2 кир жуучу машина, 2 муздаткыч, анан чай кайнатып койгон кухняга атайын термостар, ошол учурда микроволновка. Анан жуулган кирлерди кичине кургатканга деп сушилкасын да алып келдик. Рахмат. Рахмат чоң. Жараткан ыраазы болсун. Рахмат. Ишиңиздерге ийгилик, амандык. Анча-мынча биз сындайбыз, ошол эле учурда оңолуш үчүн кайдыгер эмеспиз да. Ооба. Анан ошол учурда колубуздан келген көмөктү дагы көрсөткөнгө аракет кылабыз жалпы. Учурда кандай болуп атат тейлөөңүздөр? Бизде тейлөө күндөн күнгө жакшырып баратат деп ишеничтүү түрдө айта алам. Себеби мурда бизде шарт аябай начар болчу. 56-жылы курулган имаратта отурчубуз. Азыр мына эми жаңы оорукана. Качан курулду бул имарат? Бул 23-жылы 11 декабрда колдонууга берилди. Президенттин жеке өзүнүн фонду тарабынан салынып берилди. Шарты жакшы экен, мындай шаардагыдай эле экен, Шарты жакшы. Анан дагы бир кубанычтуу нерсе, бизге 20 жылдан бери жаш дарыгерлер келбейт эле. Быйыл 4 дарыгер келди. Азыркы учурда бир дарыгерибизди акушерство боюнча ошто окутуп атабыз. Жаш дарыгерлерди. Анан 3 дарыгер. Төрөттө өзүңүздөр эле тейлейсиздер. Төрөттө ооба. Мен өзүм дагы акушер-гинекологмун, негизги специалистим. Анан ошол жаш кыз келгиче мен азыр өзүм дагы бул жакта кошумча иштеп турам. Төрөттө акча алмай жок. Жок, бизде мындай да Улукбек. Биздин айылда иштеген адамдар жок да. Биздин элдин акыбалы бүт эле мугалимдер мындай иштеген адам аз. Анан биз алардан кантип акча алабыз? Биз ага бетибиз чыдабайт го. Себеби элдин социалдык шарты начар да. Баткенде эң көп бизге арыз муң даттануу ушул Разаков шаарындагы төрөт үйүнө абдан көп келет да. Эми алардан үлгү албайсыздар. Тескерисинче үлгү болуп турган мекеме окшойсуздар. Ушунуңуздарды жазбаңыздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир баса белгилеп айта кетели. Ушул чек арада жайгашкан дарыгерлер мындай өзүнүн эмгегин өзгөчө актап аткан дарыгерлер деп билсек болот. Аны баарыңыздар билесиздер. Кыргызстанда ушул Баткен окуясы байма-бай болуп келген буга чейин. Ошондой оор күндөрү
мына ушул укук коргоо органдарында иштеген биздин аскерлер бир тең болсо, дарыгерлер бир тең болуп, тикенен тике туруп, ошол кооптуу учурларда дагы өз милдеттерин так аткарып турушкандыгы бул белгилүү. Ошон үчүн мындай Кыргызстандын ичиндеги эң дарыгерлердин вазыйпасын күчтүү өтөп аткан ак калаччандар бул Баткендеги иштеп аткан ак калаччандар десек туура болот болуш керек. Коомчулуктагы буга ынанат болуш керек. Ийгилик болсун, элден кайрылуу мындай бир кайгы капа менен чалбасын. Сиздерге ушул ыраазы болуп, рахматын айтып турсун улайым. Бул каражаттарды сиздер ушул туура пайдаланып, элге, ушул жакка бейтаптарга, ошол учурда дарыгерлердин мындай бир күнүмдүк тиричилигине пайдасы тийген болсун. Рахмат чоң. Сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Бизде эми чек арада биздин эң биринчи тилегибиз бул тынчтык, амандык буюрса, тынчтык болот деген үмүттөбүз. Анан бизде тынчтык болсо эле кадрлар өздөрү келишет деген ойдомун. Сиздерге дагы чоң ийгилик. Бүгүн мына жеңиш күнү келип атасыздар. Баардыгыңыздарды байрамыңыздар менен куттуктайм. Тынчтык, амандык болсун. Үй бүлөңүздөргө да тынчтык болсун. Рахмат. Некен? Жөн эле коңуздар аны мындай. Блогерлер тарабынан мындай жагылып бизде биринчи жолу аябай ыраазы болуп отурабыз. Мейли анда. Машинага карап амандыкта, жакшылыктар Рахмат, мейли. Чоң рахмат. Сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Жалпы ушул Кыргызстандагы кайдыгер эмес биздин мекендештердин дагы чоң салымы, достордун бир фонд ачканбыз. Ушундай күндөрү башына оор күн келгенде бир кол кабыш кылалы деп атайын коомдук фонд кылып ачып, ушу Акыретке азык деген достор арасында. Анан ошол фонд аркылуу коомчулук менен биргеликте кайдыгер эмес жарандардын колдоосу менен сиздерге ушундай мүмкүнчүлүктөрдү жаратып атабыз. Бул чек эмес, буюрса келечекте дагы көптөгөн ушундай пайдалуу иштерди менен алек болобуз деген ойдобуз. Бардык энелер көп жолу туура эмес жалаяктарды колдонуп алса керек. Сууну жакшы сиңирбей, жалаяктан өтүп кетип, шым булганган учурлар тааныш. Бирок Jaco Baby жалаяктарында мындай көйгөйлөрдү унутуңуз. Jaco Baby балдар үчүн жалаягы ыңгайлуу, сууну бат сиңирет, көпкө чейин нымды кармап турат, жумшак жана назик. Аллергия пайда кылуучу зыян кооптуу нерселер камтылбаган япон жалаягы. Эң негизгиси жогорку сапатка көңүл бурулган. Jaco Baby балага ыңгайлуу, ата энеге жеңил.